Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, эркектер, мырзалар, агалар, энелер, достор. Супер теке боюнча көбүндө маалымат бар, анан ошол маалыматтарды ар ким ар кандай кылып бурмалап жаткандар деле бар табылат чекеден. Ошол боюнча кандай өзүмдүн калыс оюмду, өзүм ичип көргөн адам катары, өзүм ушуну колдонуп, дайым ушу менен иштеген адам катары өзүмдүн ачык оюмду айтып берейин. Бунун подделка, оригиналы болот сөзсүз. Подделкасы боюнча вообще сөз кылбай эле коебуз, ал жокко эсе. Мына, оригиналы боюнча сөз кылабыз. Эми ушунун ичип көргөндөр да бар, ичип көргөндөр мындан көп. Анан ичип көрө элек, алыстан туруп алып туруп өзүнүн оюн айткандар да көп. Алыстан туруп алып, өзү колдонуп көргөн эмес же болбосо подделкасын ичип алган, анан алыстан эле ал мындай болот экен, тигиндей болот экен деп, ошентип өзүнүн оюн айтып, элдерге туура эмес маалымат таратып жаткандар деле жок эмес. Мындай кылайын: мен товарым өтсө өтсүн, өтпөсө өтпөсүн, ал кызыгы жок. Аны керектүү адамдар ала берет, колдонуп иче берет. Бул жерде эң башкы нерсеси оригиналы, анан составы бүт натуральный, составында эч кандай химикат, зыян жактары жок. Бирок бул деген нерсе, бул баардык адамга жага берет, баардык адамды прям 0дөн 100гө чыгарып коет деген түшүнүк жок мында. Бул сизге кадимки эме катары, алдын ала кошумча азык катары, кошумча витамин катары, ошондой чөптөрдөн жасалган натуральный азык болуп эсептелет. Бунда колдонуштук менен сизге, эгерде давлениеңиз болсо, высокий давление, сахарный диабет болсо, жүрөк оорукчан болсо, муну иче албай каласыз. Анан кээ бирине, көп ичкендерге, дозасын дагы өтө көп ашыра ашыра ичкендерге ашказанына жакпай да калышы мүмкүн. А кээ бир адамдарга андай ичпесе деле, жөн бир ичкенде эле ашказанына жакпай да калышы мүмкүн. Себеби бунун ичинде чөптөр бар, ал чөптөр баарына жага бербейт. Кээ бирине жакпаган адамдар да болуп калат ушундай. А бирок мындай пайыз менен айта турган болсок, 100% гарантия жок. 100% гарантия, сизди такыр мындай кылып сала турган нерсе жок. Гарантия сурабай деле коюңуз, гарантияны биз бербейбиз. Гарантия бул эмеси менен, процент менен айта турган болсок, 90%ке чейин бул мындай ишеничтүү, сыноодон өткөн, 90%ке чейин бааланат, ошончого чейин жетет. Ушундай, туугандар. Эгерде толук маалымат алыш үчүн, анан ачык айкын сөздөрдү сүйлөшүш үчүн WhatsApp номерлерге чалып же жазып сүйлөшсөңүз, ошол жактан кенен маалымат билсеңиз да болот. Анан отуруп алып божомолдоп туруп алып, ал мындай болот, ал тигиндей, ал мынтип кетет деген нерсе сөздөрдү жыйнаштырайлы. Билсеңиз, өзүңүз көрсөңүз, ичип көрсөңүз оригиналын точно, анан туура пайдалансаңыз, анан ошондон кийин айтсаңыз жарашат. Иче элексизби, колдонуп көрө элексизби, жөн эле алыстан туруп алып божомолдуу оюңузду айтып берген, бул болбой калат. Номерлер бар, бар жогу ачык айкын видео тартылып атат, жашыруун жерлер жок, адрестер толук айтылган. Ушундай, туугандар. Анан болушунча подделкаларынан алыс эле болуңуздарчы, подделкасынан алыс эле болуңуздар. Ушул подделкасын ичип алышып, баардык кээ бир адамдар калган теке деле баардыгы эле ушундай бирдей деп ойлогондор да бар да. Ошону эми подделка андай болбойт, туугандар. Подделкасына ал шектүү, подделкасы шектүү, ичинде составындагы сыртына жазылып калат, бирок ошол нерселер барбы, жокпу, ага эч ким жооп бере албайт. А эгер мына оригинал боло турган болсо, мунун составындагы ушул нерсе бар экенине жооп бере ала турган тийиштүү адамдар бар, ошолго беттештирип коебуз. Подделкасынан алыс болуңуз, оригиналын алып колдонуп ичсеңиз болот. Негизи колдонуп ичсеңиз болот, 85-90%ке чейин ишеничтүү. Анан 10% анча мынча адамдарга эффект бербей да калышы мүмкүн, 10%тин ичинде анча мынча адамдарга жакпай да калышы мүмкүн. Ушундай. Эң кенен маалымат алыш үчүн, так маалымат алыш үчүн, ар кандай ойдон, шек күмөндөн алыс болуш үчүн WhatsApp номерлерге чалып, бизден эле сураңыз болду, ачык айкын жооп беребиз.